Мен Абдысалам Турабаев атындагы жалпы орто мектебинин кыргыз тили мугалими. Чоң рахмат. Сизге суроолорубуз бар эле. Азыр 3 жылдан бери биздин мектеп Улуттук кыздар федерациясы тарабынан уюштурулган мобилдик кинофестивалга катышып, кино тартып келип жатышат. Ошол кино кыздарга кандай пайда болуп атат? Ошол боюнча өзүңүздүн ой пикирлериңизди айтып кетсеңиз. Эң жакшы суроо. Мен ошол кино аркылуу азыркы жаштар көбүнчө телефон менен болуп, ортодо ата эне менен эненин, кыздын байланышы жок болот, ата эне мугалим менен байланышы жок болуп атат. Мына ортодо балага тарбия берилбей калып атат телефон менен болуп. А ушул кино тартканда мен ошол кино аркылуу ошол жаштардын ичиндеги көйгөйүнүн ачылгандыгын байкадым да. Жаштарда кандай тарбиянын жетпегендиги, энеден мээрим албагандыгын көрүп атамын. Энелер мындай, ата энелер тарабынан зордук зомбулук көргөндүгүн, чөйрө тарабынан зордук зомбулук көргөн жаштардын ичиндеги көйгөйүн мен ушунчалык байкадым, аябай катуу таасирлендим. Чоң рахмат.